Андан кийинки маселе ниетке тиешелүү экен. Ниет дедик, балдар. Ниет деген нерсе, негизи ниет бул амалул калб, жүрөктүн иши. Адам баласы ниетти жүрөк менен кылат, тил менен эмес. Ошон үчүн негизги нерсе, адам ниет кылганда тили менен эмес, ниетти жүрөгү менен кылыш керек. Албетте, уламалар тили менен дагы талаппуз кылса жакшы деген. Азыркы доордо, мисалы, уламалар адамда талаппуз кылып койсун, айтып койсун деген. Бирок кээ бир уламалар тили менен зикир талаппуз кылышты бидат деп айткан. Булар негизги амал тил болгон, дил болгон себептүү, тили менен айткан жок, тили менен болбойт деп бидат дегендер да болгон. Бирок мухаккикин уламалар айтат: жок, бидат дебейбиз, бирок тил менен дил бир болуш үчүн, жүрөк менен тил бир болуш үчүн жүрөк менен да айтып кой, тил менен да айтып койсо болот деген сөз айтышкан. Негизги нерсе жүрөккө, бул ниет, ирада, бул жүрөктө болот. Ошо жүрөктө болсо, ошо эске алынат. Кээде мындай болот: бир адам бир намаз окуйм дейт, тили менен айтат, жүрөгүндө жок, намаз болбойт. Кээ бир учурда тескериси болот: ал адам жүрөк менен ниет кылат, тили менен айтпайт, намаз боло берет, намаз боло берет. Ошон үчүн негизги ниеттин орду бул тил эмес, бул дил, адамдын жүрөгү. Ошондуктан ниет амал кылганда жүрөктөн кылынат. Ал кантип ниет кылабыз? Ошо намазга жуунуп, таранып, тарат алып келатасыңбы, ошол амал өзү ниет. Ошол намазга пешин окуймун, асыр окуймун, магриб окуймун деп кадам коюп келгенибиз, ошол амал өзү, ошол ниет. Ошо менен намаз окуса, Аллаху акбар деп намаз боло берет. Ошондуктан эң биринчи маселе, ниет бул жүрөктөн чыга турган нерсе, жүрөктүн иши, жүрөк менен чечим кылыш керек. Анан ошону тил менен дагы айтып койсо жарай берет. Түшүндүңөрбү?